Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Ушинтип эле апта күнгө жекшемби биз Ош Шапалак унаа базарына турабыз, туугандар. Ушул жалаң гана бир сапогдор чыккан экен, ушуларга бир майрам кылып тартып коелук. Двускат окшойт, двускат экен, узунунан экен, ушул сапогдун узунунан экен. Азыр ички салонун ачайык. Мынакей, туугандар, ички салонуна кирейик. Грузопассажир экен, туугандар. Баасын азыр сурайбыз. Двускатты аркасына эмне кылып жүк ташысаңыздар болот, планеттер койдурган, жакшы. Жылы 89, 2,9 объемдо, 8,9 расход экен. Өзүнөн байланыш телефон номерлери. Ушул эле жанында дагы бир көк түстөгү сапог турат. Жылы 90 экен, 2,9 объемдо, 8,10 расход экен. Ээсинин байланыш телефон номерлери. Көк түстө экен, односкат, эшиги ачылабы экен? Эшиги ачылды. Двускатта эшигин жаппаса да берет. Кара. Только жүк ташысаңыздар болот экен. Только эле жүк. Жакшы. Сизден эмес го? Тарттыга сизге. Дагы эле жанында бир дагы сапог турат. Туманиктери коюп коюптур. Күзгүлөр өзгөчө, 94 экен жылы. Объем 2 окшойт, механика, ээсинин телефон номерлери. Шеф, сапогдун баасы канча болду? 200 деп атам. 200 боло турган жери канча? Аз маз кеми бар, 200 миңден дейт. Пассажир экен, каттамга чыксаңыздар болот экен. Кайсы каттамда жүргөн бул маршрутка? 121, а? Жакшы. Кош деле болот, а? Катарынан сапогдорду тартайык. Жылы 92 объемда, 7-8 расход, 110 миң сом дейт. Эң арзан баада экен. Көрдүңүздөр да, ичине кирейик. Ассаламу алейкум. Ака, кандай, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Машинанын болсу айтын дегенде. Болсу 100 миң сом болот. 100 миң сом, өтө арзан экен, а? Жакшы. Акча керек. Акча керек, э? Жакшы. Туугандар, 110 миңге эң арзан сапог. Мындай сапогду али онча жерде көрө бербейсиздер. Дагы бир жанында дагы бир сапог. Бул тазараак окшойт бул, а? Так. 93 экен, 2,9 объемда, 8,9 расход, ээсинин байланыш телефон номерлери. Так, ээсинин номерин сурайбыз. Ассаламу алейкум, акелер, кандайсыздар? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Машинанын баасы канча болду, акелер? Машинанын баасы 250. 250 пе? Боло турган жеричи? Боло турган жери сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Каяктан алып келдиңиздер? 160 маршрутта иштеген. 160-ынчы, а? 106. Ошто эле болот, а? Ошто эле. Жакшы. Мынакей, туугандар, аркы жагын көрсөтө кетейин. Пассажир экен, 160 каттамда жүргөн маршрутка экен. Водитель, помни, тебя ждут дома дейт. Үйүндө сени күтүп турат дейт. Өтө жакшы. Дагы бир сапог грузовой. Короткийден экен, Жалал Абад номеринен катталган, жылы 1980, 2,9 объемда, 8,10 расход. Грузовой фургон дейт. Ээсиге байлансаңыздар болот. Грузовой экен, көрдүңүздөр. Ичте бер жактан эле көрүнүп турат. Жакшы. Ушул эле жанында дагы бир сапог турат. Жылы 89, 2,9 объемда. Ээсинин байланыш телефон номери. Ички салонго өтсөк. Ички салон бир көрүп коюңуздар. Грузопассажир экен, туугандар. Өтө жакшы. Өзүңүздөр чалып байланышасыздар. Бунун ээси ким экен билбейсиздерби? Ээси жок экен. Сен кайсыда? Дагы бир грузовой сапог. Телефон номерине жазып койгон экен. Баасы 250 миң сом дейт. Сиздерденби? Мына аты кандай болуп аталат эле бунун? Сапог, а? Двускатный экен. Боло турган жерин айтыңчы, ака. Боло турган жери 200гө бербедим азыр. 200гө бербедиңизби, а? Мал ташыса болот да бул менен, а? Мал салып жүктөрдү. Бол, нарашкасы бар, ичинде турат аркасында. Жакшы. Каякта болот машина? 6 места. 6 местага орун бар экен, туугандар. Мынакей, туугандар, өтө жакшы. Аркасында мал жүктөсө болот. Мал жүктөсө болот экен. Өзүңүздөр кааласаңыздар, палатка жасап аласыздар, кааласаңыздар, ушул бойдон жүрө бересиздер, болот. Мынакей, туугандар, алмаш жолдор бар вообще? Жок. Алмаш жолдор жок, только накка, а? Ошо алып кетти. Жакшы. Дагы бир грузовой Спринтер, бортовой, жылы 97, 2,2 объемда. Көрдүңүздөр, 7-8 расход экен, 7500 доллар сурап атыптыр. Бир сиз айлантайын, шеф, боло турган жерин айтың, токотор жерин. 550-ге берип ташайбыз. 550-ге берип ташайбыз, а? Эшиги ачыкпы? Ачык, нар жагы. Нар жагы өтөбүз. Азыр канча тонна жүк көтөрөт энди? 4 тонна көмүр алып келген, мынакей, берди эле жолу. 4 тонна жөн алат. 4, 3 тонна жөн алат экен да. Анда жакшы. Ички салонун көрсөтөйүк, туугандар. Ички салондору көк, сиденье да көк, өтө сонун. Машинаны таза кармаган экенбиз, жакшы. Ош деле болобу? Ош деле болот экен, туугандар. Дагы бир сары түстөгү сапог Оштун номерине катталган экен. Жылы 92, 310 дейт объем, 310 окшойт, 10 расход. Ээсинин байланыш телефон номерин чалсаңыздар болот. Мынакей, туугандар, таза экен маршрут. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Баасын айтың энди. 250 000. 250 000. Боло турган жеричи? Боло турган жери 240 000. 240 000. Ошто эле болот, а? Ошто. Ошто болот экен, туугандар. Азыр жалаң гана сапогдорду тартабыз, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Азыр сапогдор популярный болуп атат. Грузовой будка, туугандар. Ушул акабыз суранып кетти эле. Грузовой будканы тартып коеюн. Машина таза экен, одна скат. Артынан эле баштай берейикчи. Өзүнүн мынандай эшиги бар экен, ата гидравликада иштейт экен. Пульт менен же кол менен ручной иштесеңиздер, өзү түшүп, өзү алып чыгып берет, туугандар. Мен силерге азыр эшинин баасын сураймын, туугандар. Будка чоң эле көрүнөт экен, бирок будкачы, көрдүңүздөр да, будка чоң. Ассаламу алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Ооба, жакшы, өзүңүз? Тынчпы? Ооба. Жакшы. Баасын айтыңызчы. Баасы 15. 15 000 доллар, а? Сурап атабыз эми. Боло турган жеричи? Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз, а? Сүйлөшөбүз. Обмен барбы? Бар. Жакшы. Кандай машина? Toyota. Toyota. Mercedes. Жаңы, жыл жаңы болсо. Жакшы. Бу неме, морозильниги барбы, жокпу? Алденек койсо болот. Койсо болот, а? Жакшы экен. Алдыларын көрүңүздөр. Спринтер, жылы 2006, 2,2 объемдуу, 9 расход, 0755 01 16 16 номерине байлансаңыздар болот, туугандар. Шеф, номери кандай болот, номери? Номер тагып беребиз, растаможка кылынган. Жакшы. Эмеге болот. 25 000 менен номер тагылат. 25 000 берет экен, номер тагылат деген. Болду. Ушу менен, туугандар, биздин чыгарыш аяктады. Кийинки базар көрүшкөнчө, туугандар, аман туруңуздар.